Саламатсыздарбы? Нурус ТВ каналында жаңылыктар топтому. Акыркы сааттардагы жаңылыктар менен таанышып алыңыздар. Биздин каналга подписация болуп, видеого лайк басып, жаңылыктар менен өз убагында кабардар болуп туруңуздар. Апрель окуясында каза болгондордун жакындары Курманбек Бакиевди даңазалап көрсөткөн телеканалдарды жабууну талап кылып жатышат. Бүгүн 1 августта бир катар бейөкмөт уюмунун өкүлдөрү Бишкекте пресс-конференция уюштуруп, ал телеканалдардын жетекчилерине эскертүү берүү жетишсиз чара экенин айтышты. Саясат жок деп билдиришти. Бирок мындан артык кандай саясат болушу мүмкүн? Же элдин пикирин даярдап жатышабы, же бизди шылдыңдаганыбы? Өкмөттөн бул каналдарды жабууну талап кылабыз, деди Мекен шейиттери уюмунун тең төрайымы Гүлмира Абдылдаева. 30 июлда Нью ТВ жана Нур ТВ телеканалдары Бакиевди жактап 1 августта белгиленүүчү 70 жылдыгы менен куттуктаган тасмаларды көрсөткөн. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет дароо ооз-2 эскертүү берип, бүгүн 1 августта Нью ТВ жана Нур ТВ телерадио компанияларынын жетекчилери Нурланбек Тургунбекович Шакиевди жана Бекболот Ахматбекович Келдибековду профилактикалык маекке чакырды. Аларга чагымчыл видеону жайылтууга жана коомду тирешүүгө алып келе турган иш-аракеттерге тыюу салынары тууралуу расмий эскертүү берилди. УКМКнын маалыматына караганда, алар түшүнүү менен карап, мындан ары андай кайталанбастыгына милдеттенме алышты. Курманбек Бакиев Кыргызстанды 2005-2010 жылдары башкарган. 2010 жылдын апрелинде элдик толкундоолордон кийин өлкөдөн качып кеткен бойдон үй бүлөсү менен Беларустун борбору Минск шаарында жашайт. Нью ТВ каналынын жетекчиси Нурланбек Шакиев азаттыктын суроолоруна жооп берип жатып, ал Бакиев жөнүндө тасмага тиешебиз жок, бирок аны көрсөтүүнү туура көрдүк. Саясий да, коммерциялык да максатыбыз жок деп айткан. 2010 жылдын апрелинде бийликке каршы митингге чыккан 90га жакын адам набыт кеткен. Алмазбек Атамбаевдин көрсөтмө берүүсү боюнча ИИМ менен сүйлөшүүлөр ийгиликсиз аяктады деп бүгүн 1 августта экс-президенттин жактоочусу Сергей Слесарев билдирүү таратты. Билдирүүдө юрист сотко чейинки өндүрүшкө алынган Азиз Батукаевдин иши боюнча ИИМге тиешелүү суроолорду кат жүзүндө берүүнү өтүнгөнүн жана кечээ ИИМ тарабынан мындай сунуштан баш тартуу болгонун айткан. ИИМдин тергөө башкармалыгынын жооптуу кызматкерлери менен жолугушуу 30 июль күнү өткөн. Жолугушуунун алкагында экс-президент тиешелүү суроолорго жооп берип, тергөөнүн кызыкчылыгы жооптор коомчулукка жарыяланбашы керек деген талап менен ИИМге өткөрүлүп берилет деп айтылган. 31 июль күнү ИИМдин тергөө тобунун жетекчиси бул шарттардан баш тартты. Батукаевдин иши боюнча күбө катары суракка чакыруу тууралуу Алмазбек Атамбаевдин позициясы коомчулукка белгилүү. Бийлик мыйзам талаасында иш алып барышы керек, деди жактоочу. Кыргыз өкмөтү менен канадалык Centera Gold компаниясынын кумтөр алтын кени боюнча жаңы стратегиялык келишиминде көпчүлүк багыттарда төлөмдөрдү көбөйтүү каралып жатат. Бул тууралуу 1 августта Азаттык радиосуна келишимге байланыштуу сүйлөшүүлөргө Кыргыз тараптан жоопту биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Дээрлик бардык позициялар боюнча төлөмдөрдү көбөйтүп жатабыз. Анын ичинде экологиялык жана башкалар бар. Канчага көбөйөрүн азырынча айткан туура эмес. Себеби жаңы келишимге кол коюла элек. Бирок азыркы каралып жаткан биздин варианттагы келишимде мурунку жетишкендиктерге кошумча каражат каралып жатат. Боронов кошумчалагандай, Centera Gold менен аймактарды өнүктүрүү боюнча социалдык өнөктөштүк фондун түзүү каралууда. Ал фонд аймактарда социалдык долбоорлорду каржылоо жаатында иш алып барышы керек болот. Кумтөр боюнча айлана чөйрөнү коргоо жана инвестицияны өнүктүрүү деп аталган стратегиялык келишимге 2017 жылы Сапар Исаков премьер-министр болуп турганда кол коюлган. Centera Gold айлана чөйрөнү коргоо фондун түзүүгө $50 миллион бөлүп, жыл сайын төлөнүүчү экологиялык төлөмдү 310 миңден $3 миллион чейин көтөрүүгө макул болгон. Жооп катары Кыргыз өкмөтү Centera Goldко каршы буга чейин берген бардык экологиялык доолорунан баш тартмак. Бирок Сапар Исаков отставкага кеткен соң жаңы өкмөт башчы Мухаммедкалый Абылгазиев бул келишимде өлкө кызыкчылыгына жооп бербейт деп жаңы сүйлөшүүлөрдү баштаган. Эми 1 жылдан ашык жүргөн сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгында стратегиялык келишим жакын арада күчүнө кирери айтылууда. 31 июлда Абылгазиев кенди иштеткен Centera Gold компаниясынын президенти Скотт Перри жана директорлор кеңешинин айрым мүчөлөрү менен жолукту. Анда экологиялык төлөмдөрдү көтөрүү, аймактарды өнүктүрүү боюнча социалдык өнөктөштүк фондун түзүү маселелери талкууланганы белгилүү болду. Атам Стрельников мектебинде окуп жүрөт. Орустар көп эле, сабактарда абдан жакшы окугандан артекке жолдомо утуп алат. Ошол кезде эле билинип билинбеген дискриминация болгондуктан мектептин орус мугалимдери каяктагы чортаман артекке путевка утуп алды деп кызганышып, атама назар салып калышат. Кысым башталгандыктан Кой Таштын мектебине которулуп, 2 жылча Стрельниковдон Кой Ташка жөө барып келип окуйт. Ошол мезгилде апам Ажар менен таанышыптыр. Мектепти бүткөндөн кийин эле көп узабай 19 жашында экөө баш кошушкан экен. Кийин Москвага окууга кеткен.
экен. Москвада атам менен апам окуп жүргөн кезде мен азыркы Арашан айылында чоң атам менен чоң апамда калдым. Чоң апам айтып калар эле, чоң атам мен 7-ге чыкканда көз өтүп кетти. Ал эми чоң апам 17 жашыма чейин жанымда болду. Сейтек эл элге, жер жерге жакпайт. Элге кызмат кыл, жерге кызмат кыл. Жактырбаса койсун, бирок кызмат кылгандан эч чегинбе. Билесиңби, эл деген ким? Эл деген мен, эл деген сен, эл деген биз деп. Ошол мезгилде сөзүн жакшы түшүнбөптүрмүн. Көрсө чоң апам аябай терең маанидеги сөздү айтыптыр. Союз маалы эң башында москвичи бар эле. Толя байке шоопуру болчу. Аз узабай эле семерка алды. 3 ай өтпөй восьмерка, 1 айдан кийин девятка минип жүрөт. Ал кезде мындай машинени эч ким тебе элек учур. Чанда эле адамдар да бар болчу. 1 жылга жетпей эл тебе эле киномаркалуу болду. Ошондой эле атам миллионер болчу. Офиси Совет менен Киев көчөлөрүнүн кесилишинде. Үстү оптика, алдында 200 чарчы метр аянты менен болчу. Ичи толтура ошол кезде эң популярдуу настольная книга домохозяйки, домоводство, садоводство деген китептер. Андан тышкары чет элдик көркөм адабияттар. 11 жашымда атам менен апам экөө ажырашты. Раиса жеңем менен атам кантип таанышып, алар кандайча баш кошкону тууралуу менде маалымат жетишерлик эмес. Кээ бир айтылып калган сөздөрдө Раиса башка элдин, башка жердин кызы дегени көп чындыкка кошпойт. Раиса жеңем кыргызстандык эле, кыргызча таптак сүйлөйт. Менин апам 2 эркек, 2 кыз төрөгөн. Менден 2 жаш улуу Сейит байкем. Анан менден кийин 2 эгиз кыз Диана, Динара. Баардыгыбыздын өз оокатыбыз бар. Атабыз курап берген чакан бизнес менен алекпиз. Раиса жеңемден Кадыр жана Алия. Атам президенттикке чейин жана президент болуп турган кезде да өз балдарын эч бир бийлик аралаштырбады. Силердин мага эң чоң жардамгар эле, менин жумушума кийлигишпегиле, ишиме келеке келтирбегиле дегенин ушул кезге чейин бөркүбүздөй көрөбүз. Үй бүлөдөн атама сөздүн ачыгын мен эле айтчумун. Калгандары унчукчу эмес. Кыргызстан кичинекей мамлекет, баардык маалымат жетип турат эмеспи? Тууган күйдүрүп айтат, душман сүйдүрүп айтат дегендей, акыркы 2 жылдын ичинде болгону бир эле жолу көрүштүк. Анын бирден бир себеби эле доступ жок болуп калды. Мен бир чындыкты айткым келет. Үй бүлөмдүн, атамдын жакындарынын духу жетпей турганда, мен атама сиздин шоопуруңуз, жан сакчыңыз, балашкаларыңыз сиз жасаган жакшы иштерге көлөкө түшүрүп жатат деген. Ушул сөздөрдүн кесепетинен мына 2 жылдын ичинде атам экөөбүз бир эле жолу көрүштүк. Керек болсо 2 достун ортосуна интрига жаратып, азыркы абалга алып келгендер дагы ушулар. Калыстык деген баардык жакта болушу керек жана баардыгына бирдей калыстык айтылышы керек. Биз 6-1 тууганбыз. Атам ар бирибизге өзгөчө көңүл буруп, баардык жактан өзгөчө тарбия берди. Дагы бир жолу айтам, жеке мен чоң ата, чоң энемдин колунда чоңойдум. Кийинчерээк атам чоң саясатка аралашкан соң, биз анын жаш кезинен түптөгөн жеке ишин алып кеттик. Ошондо дагы атам бизге эмгекти баалагыла, Кудай берген кичинекей ырыскыны чоң берекеге айлантканда, аны баалабай кичинекей нерсеге айлантканда адам. Ошондуктан эч качан Кудайга нааразы болбогула деп көп айтып келчү, жана али деле айтып келет. Сооронбай Шариповичти 1995 жылдан бери тааныйм. Ошол жылы атам экөө тең жогорку кеңештин депутаты болуп, калың журт тараптан шайланып келишкен. Мен анда мектепти аяктап, көп достордон башым чыкпай жүргөн убак эле. Атам менен Сооронбай Шариповичтин достугуна чын дилимден суктанар элем. Бири-бирине болгон мамиле башкача болчу. Жөнөкөй, көп сүйлөбөгөн, ар бир сөздү жерден алган адам катары билем. Саясатка аралашпасак дагы ар кандай кыйын күндөрдү чогуу өткөрдүк. Ишенсеңер, саясатчынын үй бүлөсү болуу өтө кыйын. Ошол кыйын күндөрдө да бири-бирине жөлөк таяк болуп, саясаттын ысыгына жана суугуна бирдей туруштук берип келишти. Сооронбай Шарипович ошол мезгилде дагы өтө сабырдуу болчу. Азыр деле ушундай. Акыркы жолугушуубузда Сооронбай Шарипович мага 2-1 тууган, 2 дос таарынышса дагы бул жагдай үй бүлөлүк мамилеге таасирин тийгизбеш керек. Ар бир нерсенин өз убагы болот деп айткан эсимде. Убакыт келгенде 2 достун элдешерин түшүндүм. Бөлүнгөндү берүү жейт, ырыс алды ынтымак деп ата бабаларыбыз бекеринен айтпаса керек. Тегерек четибизде ушулар чабышып кетсе экен, анын арты менен кыргыз эли жок болуп кетсе сонун болот эле дегендер четтен аңдып, даяр турушкан 2-чү, 3-чү, 4-чү күчтөр толтура. Карапайым элге бул нерсе бир тыйынча да жакпайт. Алар өздөрүнүн арабасын тартып, саясат менен иши жок. Буларды интрига кылып аткан саясатчылар. Учурда мамлекеттүүлүктү, анын бүтүндүгүн ойлой турган кез келди. Азыр карасаң эле эми экөө эмне болот? Элдешеби же элдешпеби деп аткандар. Түндүк түштүк болуп бөлүнбөйлү. Бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып кечиримдүү бололу. Ал эми карапайым эл болсо эмоция калтырбай калыс болушсун. Сурат Жылкычиев, Булак Азия Ньюс газети. Экс-депутат Ширин Айтматова социалдык тармактарда кийинки жылкы парламенттик шайлоодо жаштарды, жаңы күчтөрдү биригүүгө үндөп жатат. Айтматованы саясий жаңы кыймылдын лидери катары көргөндөр да, сындагандар да бар. Кыргызстанда 2020-жылы күзүндө парламенттик шайлоо өтөт. Аны утурлай саясий элита жаңыланышы керек деген пикирлер басымдуулук кылган менен жаңыланып өзгөрүү болоорунан күмөн санагандар көп. Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Ширин Айтматова узакка созулган тыныгуудан кийин жакынкы күндөрү социалдык тармактарда пикирин байма-бай
албай жаза баштады. Ал негизинен бажы кызматынын төрагасынын мурдагы орун басары Райымбек Матраимовго жана анын айланасындагы соңку жагдайларга байланыштуу сын пикирин айтып жатат. Ошондой эле Айтматова 2020 жылдагы парламенттик шайлоодо жогорку кеңешти жаңыртып жаңылоого үндөй баштады. Экс-депутат Twitter'деги баракчасына 2020 жылдагы шайлоодо ачык айкындуулук үчүн кадимкидей эле күрөшүүгө туура келет. Болбосо Кыргызстандын баарын сатып алган Ууру Матраимовдун басындысында жашай беребиз. Жаштардын келишине даярдангыла, бири-бириңерди колдогула, чогуу бололу. Үмүт 2020 деп жазды. Ширин Айтматова Азаттыкка комментарий берип жатып, анын жогорку кеңешти жаңылоо сунушун колдогондор көп болуп жатканын айтты. Бийлик өкүлдөрүн жаңылоо боюнча чакырык колдоо тапты. Бир топ адамдар мага жазып, чет жерде жүргөн мигранттар жагдайды өзгөртүү боюнча чогуу иштешкиси келип жатат. Биз дүйнөнүн башка өлкөлөрүндө эл мүдөөсүнө төп келген кыймылдар түзүлүп жатканын көрөбүз. Бул адатта жаштар Украинада, АКШда мыйзам чыгаруу органына жаштар келди. Биздин жаштарда башкалардан артта калгысы келбей жатат. Азаттыктын иликтөөсү коомду жарган бомба болду. Анын негизинде адамдар өзгөрүүнү талап кылып жатат. Менин саясатка барайын деген деле ниетим жок болчу. Мен активисттердин көңүлүн Матраимовдун маселесине бургум келди. Бийлик тиешелүү чара көрөт деп күткөм. Бирок андай болгон жок. Ошондуктан биз аракетибизди улантабыз. Эгер биз жогорку кеңешке таза, жаңы адамдарды алып келе албасак, анда ишенип таянарыбыз жок калат. Эгер кандайдыр бир кыйчалыш жагдай жаралса, болор-болбос нерсе менен алектенген депутаттардан жардам болбой, элибиз өзү менен өзү калышын каалабайм. Ширин Айтматова саясий лидер болуу ниети жок экенин белгиледи. Өзүнүн саясий демилгесин ишке ашыруу үчүн өзүнчө бир партия түзүлөбү же кайсы бир кыймылга биригишеби, ушул айдын аягында чечилерин маалымдады. Августтун аягында биз чакан жыйын өткөрүп, андан ары эмне кыларыбызды чечебиз. Бул жагдайды өзгөртүүгө кызыккан адамдардын баарлашуусу болот. Мен өзүмдү лидер катары көрсөткүм келбейт. Мен болгону уюштуруучумун. Мен аздыр көптүр жогорку кеңеште иштеп калдым. Жогорку кеңештен сырт жүрдүм. Бир нерсеге көзүм жетти. Эгер 5 жыл мурун мени колдогондор жок болсо, азыр мен колдоону сезип жатам. Көптөгөн жаш кыргызстандыктар жардамга муктаж. Мунун алдында Ширин Айтматова Райымбек Матраимовго каршы өнөктүк баштаган. Анын алкагында Матраимовдун терс образы чагылдырылган сүрөт жаралган. Социалдык тармактарда өзүнүн сүрөтүн ошондой сүрөткө алмаштырып алган колдонуучулар болгон. Айтматова ушул өңдүү элес түшүрүлгөн футболкаларды, постерлерди жана трафареттерди чыгарып тараткан. Жарандык активист Мирсулжан Намаздалиев шайлоону утурлай жаңы саясий кыймыл түзүү демилгесин колдойт. Бирок аны ишке ашыруу оңой олтоң болбой турганын айтат. Шайлоого катышуу оңой сезилген менен абдан эле татаал иш. Эл азырынча өзүнүн позициясын шайлоо аркылуу билдирүүгө толук өсүп жетиле элек. Андыктан добуштарды сатып алуу, коркутуу, кара пиар, административдик ресурс кийинки шайлоодо мурдагыдан да катуу иштеши мүмкүн деп ойлойм. Шайлоодо жаштардын хайп жаратканга мүмкүнчүлүгү жетет. Бирок алар канчалык өз алдынча барып мандатка илинет деген суроого жооп берүү абдан татаал. Менимче алар толук ийгиликке жетпей калышы мүмкүн. Ширин Айтматованын таасири абдан чоңоюп кеткен Матраимовдорго каршы иш алып барганы абдан шыктандырат. Ширин тайманбайт. Ал 2010 жылда Ошту кыдырып, кооганы токтотуунун камын көргөн. Бизде эр жүрөк адамдарды жакшы көрүшөт. Ошондуктан ал балким коомдун колдоосун таап калышы мүмкүн. Ширин Айтматова лидер болуп чыкса жаман болбойт. Заманбап ой жүгүрткөн адамдардын саясатта болгону жакшы. Ал эми талдоочу Нурсултан Акылбектин пикиринде Ширин Айтматованын кыймыл түзүү аракети коом жаңы күчтөргө муктаж болуп жаткандыктан пайда болууда. Ширин Айтматова партия түзөм деп ачык айта элек. Анын эң башкы максаты парламентти жаңылоодо болуп турат. Парламентте чыныгы оппозициянын жоктугунан, коррупциялык фактыларга депутаттар эч кандай реакция жасабагандыктан, эл камын ойлогон депутаттардын аздыгынан келечекте ушундай жаңы күчтөргө шайлоодо жакшы мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Эгер ал партия түзсө, анын айланасында жаңы күчтөр биригүүгө даяр деп ойлойм. Анткени анда элди тарта алган сапаттар бар. Кандайдыр бир жаман көрүнүштөрдө аталган эмес. Бирок акыркы убакта жаштар таасирлүү саясатчылардын куралы болуп, бири-бири менен касташкан учурлар да бар. Чыныгы таасирлүү саясий күч болуш үчүн жаштар дымагын четке алып биригиши керек.